Мындан 3 жыл мурун, 2022-жылдын 15-октябрында мына ушул биз турган жерде каргашалуу окуя болгон экен да. Мына ушул менин жанымда турган ата менен апанын баласын чагым айылынан келген балдар жана көптөп уруп токмоктоп, ушул жерде өлтүрүп коюшкан экен. Бүгүнкү күнгө чейин ата менен апа чындык издеп, акыйкаттуулукка жетише албай келишет экен да. Мен ушул 3 жылдан бери эле ушул көз жашым, энекем, ушундай зыркырап келатам. Менин ушунчалык зээним кейигени, Өзгөн районунун ушу тергөө системасы өтө адилетсиз иштеди да. Зээним кейиткени, баланы өзү жардан түшүп, бети өлдү кылып чыгартып, корутундуну чыгарышкандар ушунчалык менин зээнимди кейитет. Ушул күнгө чейинчи эч убакта менин балам жардан түшкөн эмес. Бул жерден мал дагы оттобойт, мал дагы адамдан акылдуу, мал дагы келбейт бул жергечи, адам баласы да басып жүрбөйт бул жерде. Мынакей, баламдын сүйлөбөй калганынан пайдаланышып туруп, 2 айыл тең балдарды ушу камалып кетпесин деп туруп, баланын өзүнө күнөөнү койдуртуп, сыйгаланып түшүртүп, кан дагы ошол баягы экспертизасынын жыйынтыгы өзүнүн ушул мындай туюк болгон дагы кан мээге куюлган деп туруп чыгарып берген да. Сыйгаланып түшүрүп, ошондой кылып чыгарган. Биз ошол убакта, экспертизанын корутундусу чыга электе, биз экөөбүз бардык. Кожошев Арап деген экен, ошол карап аткан экен бул неменичи. Ал ага айттык: «Биз адилеттүү чыгарасыз, мына ушундай ушундай болгон», — десек, «Ооба, балаңын көзү жок экен, ооба», — деген. Ал кишичи халатты кийип алып туруптур мынантип. «Ооба, мен адилеттүү чыгарып берем», — деди. Кийин барсак, «Жок, мен ошончо баланы каматайынбы, мен монтип айткан эмесмин», — деп ошондой деди. Себеби биз ал кишини видео кылып да мынтип тартып албаппыз да. Биз адилеттүү ишти алып барат деп ойлоппуз биз ал кишиничи. Экспертиза кайсы, ал киши каерде жашайт? Ал Ош областынын экспертизада иштейт. Ал ошо мен баламны ошол чыгарган, Кожошев Арап деген. Бул экспертизада булар тергөөчүлөр, тергөө менен экспертиза, ошо врачтардын тили бир болот экен баардыгычы. Ошо тергөө кандай берсе, тергөөгө карап чыгарып берет экен буларчы. Себеби бул тергөөсү дагы ошол корутундусу баланы өзү качып түшүп кетип атып, кулады деп чыгарып атпайбы, а экспертизасы дагы ошого ылайыктап чыгарып берип атпайбы. Мен тергөөнүн жалган маалыматына эч убакта ишенбейм. Балам жардан кулап өлгөн эмес, адилетсиз тергөө болгон бул жерде. Бул жерде биз ушунча жылдан бери адилетти издеп, эч кандай эмени мына органдар жолотпой атышкандыгы ачыктан ачык көрүнүп турат да. Мына ушул күнгө чейин, мисалы үчүн, балдарды каттабаганы, негизги кылмышкер балдарды качырып, бизге аз гана баланы жөн эле мындай сыла жөнөкөй эле сурап коюп, убакыт өткөзүп, чозуп келди да. Биз ушу адилетти, мен биздин ажобуз Садыр Жапаровго деле кайрылат элем да. Себеби ушундай иштер Өзгөн районунда ушундай боло берсе, биз каяка барабыз, адилетти кимге айтабыз, ким, качан чындык болот бизге? Мына чындык болуп атат. Ушу кантип ушул жар, ошол уш болгон жердин аралыгын көрсүн. Биз канча жолу ушул эмеге чейин органга бардык, жерди тартайлы, жерди көрөйлү, бир да басып келген жок. Ошондо дагы биздин Өзгөн райондук тергөөнүн начальниги Эрмекбаев Алмаз деген ошол бир баягы анау арчада жаткан баланы үйүнө барып алып келип, мына жакты каратып тартып коюптур, жөн эле тартып кетип калыптыр. «Биз бардык, тарттык», — дейт. Эмнесин тарттыңар? Ана баланын жаткан жерин көрбөйсүз. Бала ошо уруш болгон жерде иш бүтүп атса, бала, мисалы үчүн, биздин главарь балдар түнү менен машина издеп жүрсө, баары жогу белгилүү болуп турса, мына фактылар бизде, балдардын тил каттары турса, мен ошону суранып өтөт элем Садыр Нуркожоевичке: өзүңүз ушу көзөмөлдү алып туруп, биздин ишти ак мындай эме кылып беришиңизди суранабыз.